Биздин каналга жазылып, акыркы болуп жаткан жаңылыктарды билиңиздер. Сек, сек. Карма, карма. Ош — Иркештам трассасында бир нече фура кагышты. Видеодон жүк ташуучу унаанын биринин кабинасы жанчылып калганын, ичиндеги кишини бери жактагылар алып чыгууга аракет кылып жатканын көрүүгө болот. Азырынча бул боюнча расмий органдардан маалымат келе элек. Ла, мунун кабинасында эч ким жок экен бе? Э, түшүштү аракетин кылыш. Алды, алды, алды. Азыр келебиз. Неме эмне? Секиз, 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 секиз. Сек, сек. Карма, карма. Бир машина болсо, анан салып жөнөтүш керек эле. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Мен сөзсүз түрдө бул обращенияны жасап жаткан учурум баардык аял затына жана баардык эркектерге тиешелүү. Азыркы учурда жана обедте сиздерге жаңылык чыкты эле, бир аялды изделүүдө өтө катуу. Бул аял азыр тирүүбү же болбосо өлүүбү, өтө мындай ыңгайсыз абалда изделип жаткан да, милиция кызматкерлери издеп жатышкан. Анан педофил, ал ошол жанагы кылмышкер азыр гана табылып, ошол аялын өтө уур токмокко алып, эми көрсөңүздөр, адам чыдагыс кыйноолорго алган да. Булдай абалды көрүп туруп, мен эч качан кайдыгер карабайт элем, себеби ушундай зөөкүрлөргө ушундай камап алып бирөөнүн кызын, эртең өзү дагы ойлобойбу, өзүнүн кызын дагы бирөө ошондой кылган болсо, кантип чыдап турат? Эми ал дагы бирөөнүн кызы да. Караңыздарчы, бети башын кан жалатып, уруп, кыйнап, өтө бир жаман абалга кептеп коюптур да. Ушундай акмактарга мамлекет тарабынан суранат элем, бир катаал жаза чыгарганыңыздар аябай жакшы болот эле да. Мобу депутаттар дагы бир ушу Жогорку Кеңеште көтөрүп, ушул маселени бир өзүңүздөр карасаңыздар, аябай сонун болмок да. Караңыздарчы, эми аял затын кор кылып, ушинтип кыйнап, анан сабап, кызганычтан улам деп атат да. Эми кызганычтан улам болгон жакта дагы мынантип бирөөнүн кызын кыйнаган болбойт да. Өтө боорум ооруп, азыр ушул интернет тармагына чыгып аткан учурум. Азыр сиздерге бир катар жаңылыктарды дагы айтып өтүп кетсем, бүгүн ошол кечирээк милиция кызматкерлери катуу ошол издөөгө алышып, аларды экөөнү тең табышты да. Эми байкуштун ыйлап жаткан голосторун дагы сиздерге көрсөтүп, угузуп өтүп кетем го. Ушунчалык жалдырап атат да. Эми эби менен да бул кызганыч дагычы. Караңыздарчы, бирөөнүн айдай кызын ушундай токмоктоп, уруп, бети башын кескилеген бул өтө акмакчылык, туугандар. Ушундай кылмыш кылган адамдарга бул эми эч ким жок болсо, эч ким муну издебесе, балким, аялды өлтүрүп коюшу мүмкүн эле да. Эч ким издебесе, балким, аялды өтө бир кыйнап өлтүрүшү мүмкүн эле же башка нерсе кылышы мүмкүн эле. Эми божомолдоп гана айтып атабыз, туугандар. Анан ушул видеонун таралышына дагы салымыңыздарды кошуп, поделиться кылып кетиңиздер, анан баардык адамдарга жетсин, туугандар. Мамлекет тарабынан ушундай адамдарга бир өлүм жазасын сунуштаса, мен колдой белеңиздер? Ушул боюнча комментарий жазып кетиңиздерчи. Өлүм жазасын эле киргизип коюш керек мындай адамдаргачы. Мындай адамдар бир коомдо деле бир пайдасын келтирбейт да. Караңыздарчы, бир аял затына ушундай жаман бир кылыкты жасап кыйнаган, бул өтө оор нерсе, бул күнөө дагы, туугандар. Эми адам чыдагысыздай эмне деп дагы айтышымды билбей турам. Азыр бул жакта зээним кейип, бул абалды көрүп туруп, ушул срочно обращение кылып аткан учурум. Ушуга кандай дейсиздер? Ушундай аялдарды кордогон, аялдарды өтө эле бир аша чаап кордогон эркектерге бир өлүм жазасын же болбосо өмүр бою эркинен ажыратуу каралса жакшы болот беле? Ушундай нерселер тыйыла беле? Балким, атууга, мындайча айтканда, өлүм жазасы болгондо, көпчүлүк учурда бул нерсе тыйылат эле, туугандар. Мындай коркуп калат эле органдардан дагы, ушул эртең сот болсо, ушундай өлүмгө кесилип калышы мүмкүн деп, адамдар дагы, ушул педофилдер дагы, ошол кылмыш кылган адамдар дагы өздөрүн карап жүрүп калат эле, туугандар. Мына бул азыр абалды көрүп, чындап зээниң кейип, бир ыйлагың келет да. Өтө жаман иш болуптур. Бүгүн ошо кечке чейин ушундай жаман иш болуптур да, туугандар. Комментарий жазып, өзүңүздөр дагы ой пикириңиздерди калтырып кетиңиздер. Руки, горло. Лежать. 12 мая 2025 года примерно в 23:30 часов в службу 102 ГУВД города Бишкек поступило сообщение о том, что в тот же день примерно в 15:40 часов гражданка КМ была насильно увезена с работы ее супругом, гражданином АТ, на почве ревности, и местонахождение пострадавшей было неизвестно. Сотрудниками милиции были предприняты все необходимые мероприятия по установлению местонахождения подозреваемого и пострадавшей. В результате проведенных оперативно-розыскных мероприятий сотрудники УВД Ленинского района города Бишкек задержали подозреваемого, гражданина АТ, 1984 года рождения. Он был доставлен в следственную службу, где в порядке статьи 96 УПК Кыргызской Республики водворен в ИВС ГУВД города Бишкек. Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Аты жөнүм Алимов Дастанбек, 1999-жылы төрөлгөнмүн. Костный ломкость оорусу менен төрөлгөнмүн. Анан азыркы учурда сколиоз менде төртүнчү степенге келип калды. Дем алышым кыйындап, ички органдарым кысып, санчкылап, грудная клетка, уже көрүп атасыңар, ушул жерге чейин көтөрүлүп кетти. Арткы жагым видеодо көрсөтөбүз азыр. Ошого кичине мага акча керек болуп атат. Чет өлкөгө барганга Индия, Турцияларда 45 000, 50 000 деп атат сумманы. Азыр Египетте мен көрүп атам, Германия, Египет жакшы болуп атат экен. Ошол жактардан мен клиникаларды онлайн издедим. Ал жактарды сүйлөшүп көрбөдүм, бирок отзывдарын көрдүм, алар кымбатыраак айтып калышы ыктымал. Ошондуктан мен мага кичине жардам берип коюшуңарды суранам, кыргыз элим. Силердин 100 сомуңар менин өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн да. Силердин 1 литр бензиниңер же магазинден алып иче турган суусундугуңардын акчасы бир эле мени өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн. Аллах Таалам үчүн жардам берип коесуңар деп суранам. М Банк номерим 51 менен 19 14 30 деп, Дастанбек А деп чыгат. Сбербанк карталар видеонун астында жазылган болот. Сбербанк картамдагы жазсаңыздар, Дастанбек А деп чыгат. Бишкекте изделип жаткан Мээрим Кайрат кызы табылып, күйөөсү камалганын Ленин Риби билдирди. Буга чейин милицияга 33 жаштагы келинди жолдошу күч менен жумушунан алып кетип, кызганычтан улам белгисиз жерде кармап турганы тууралуу маалымат түшкөн. Адам уурдоо фактысы боюнча иш козголуп, экөө тең табылган. 41 жаштагы киши камалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилгени айтылды. Видеодо келиндин бети кесилип, канаганын көрүүгө болот.